Assalamu alaikum туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар YouTube каналы силерге бүгүнкү валюта курстары көрсөтүп беребиз туугандар. Силер болсо биз менен болуп лайктарды моментип басып, каналга болсо подписка кылып, катталып коюңуздар туугандар. Бизди өтө көңүлдөр, лайк баспай көрүтөсүздөр. Басыңыздар, Базар айтып, алча айтып. Биз болсо силерге баштадык. Көрсөтүп беребиз туугандар. Көрүп турганыңыздардай, Бакай банкта 96.3 болуп жатат. Доллар болсо 89.30. Анан айта кетчү нерсе, кимде ким Москвада болсо, регистрация 3 айлык, 1 жылдык, Синелс инине туугандар, трудовой книжка кылдырам десеңиздер, ушул жактын номерлерге кайрыла бериңиздер. Айыл банкта болсо 96.3 туугандар бул жакта да. Биз менен болуп туруңуздар, катталып.